Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силер мени видео сабакта дагы бир жолу кездешкениме өтө кубанычтамын. Бүгүнкү видео сабак тегиздиктеги фигуралардын чоңдуктарын салыштырууга багытталган. Анда эмесе биринчи тапшырмага көңүл буралы. А тилкесинин алдындагы рамкада X чоңдугу берилип, X чоңдугун B тилкесиндеги 40 саны менен салыштырышыбыз керек. Кошумча маалымат катары бизге айлананын борбору жана айланага иштен сызылган бурч берилип отурат. Бурчтун ченеми чоңдугу бул X болуп атат. X'ти 40 менен салыштырышыбыз керек. X бул айланага иштен сызылган бурч, ал эми O ага тиешелүү болгон борбордук бурч. Айланага иштен сызылган бурч өзүнө тиешелүү болгон борбордук бурчтун жарымына барабар. Демек, борбордук бурчту тапсак, иштен сызылган X бурчун да табабыз. Бир бурчу борбордук бурч болгон тең капталдуу үч бурчтукту белгилейлик. Ал А, О, Б болсун. А, О, Бга барабар, анткени алар айлананын радиусу. Тең капталдуу үч бурчтуктун негизинде жаткан бир бурчу 55 градус болгондуктан бул А, экинчи бурчундагы Б бурчундагы таба алабыз. Ал дагы 55 болот. Анда борбордук бурчту О бурчун 180 градустан эки бурчтун суммасын кемитип таба алабыз. Ал 70ке барабар. Демек, борбордук бурчка тиешелүү болгон айланага иштен сызылган бурчтун градусу 70-2 бөлүк 35 градус деп табабыз. Эми 35 менен 40-ты салыштырып туруп, туура жообу Б деп белгилейбиз. Экинчи тапшырма АБСД параллелограммы берилген. Параллелограммдын бир жагындагы АК кесиндиси 3кө барабар экен. Ал эми параллелограммдын бир жагы СД барабар 7 деп берилип турат. Биз БС параллелограммдын жагын жана 9 санын салыштырышыбыз керек. Чыгаруу. Эгерде эки параллель түз сызыктарды кандайдыр бир түз сызык кесип өтсө, анда алардын кесилишинде пайда болгон ички кайчылаш бурчтар барабар. АД жана БС параллель түз сызыктарын кесип өткөн түз сызык СК болсо, анда ички кайчылаш жаткан бурчтар барабар. Булар БСК жана СКД. Булар альфага барабар. Демек, СКД үч бурчтугу тең капталдуу үч бурчтук. Мындан биз СД 7ге барабар болгондуктан КД дагы 7ге барабар болот. БС АДга барабар. Ал эми АД бул АК менен КДнын суммасы. Демек, БС 3тү кошобуз 7ге, анан 10 болот. 10 менен 9ду салыштырып, туура жообун А деп белгилейбиз. Кийинки тапшырма. Бул жерде биз X бурчунун ченемин 10 саны менен салыштырышыбыз керек. X бурчу бул АБС 3 бурчтукка ичинен сызылган бурч экен. Биз билебиз, тик бурчка жандаш бурч бул тик бурч. Демек, БКЛ жана АКЛ бурчтары булар жандаш бурчтар. БКЛ 90 градуска барабар экен. Мындан биз X бурчуна жанаша жаткан бурч КЛБны табабыз. Аны 180 градустан 90 менен 40-ты кемитип туруп 50 градус деп аныктап алабыз. Демек, X бурчуна жайылган бурчтун жардамы менен тапсак болот экен. Ал 180 градустан 100 градус менен 50 градустун суммасын кемитип 30 градус деп аныктайбыз. Ошентип 30 менен 10 санын салыштырып, биз X'ти же болбосо туура жоопту А деп белгилейбиз. 4-үнчү тапшырма. АБСД А1, Б1, С1, Д1 кубу берилген. Андан тышкары АБСД аянты 16га барабар деп берилип отурат. Биз кубдун көлөмү менен 64 санын салыштырышыбыз керек. Чыгарууга көңүл бурсаңарда, куб бул бардык граны квадрат болгон призма. АБСД квадрат жана анын аянты 16га барабар. Мындан биз АБ барабар БС барабар 4 деп билебиз. Анда БС Б1 С1 дагы квадрат болгондуктан, алардын бир жактары АБ жана БС болгондуктан ББ2 дагы 4кө барабар. Кубдун көлөмүн таба беребиз. Кубдун көлөмү Анын кубу болот дагы 4тү 3-чү даражага көтөрүп 64 деп билебиз. Эми 64 барабар болгондуктан туура жообу В. Вны белгилейбиз.
Бешинчи тапшырма. Шар цилиндрдин ичине коюлган. Цилиндрдин көлөмүнүн шардын көлөмүнө карата катышы энге барабар экен. Эн чоңдугу менен биз 2-ден 3 санын салыштырышыбыз керек. Чыгаруу. Цилиндрдин көлөмүн биз пи эр квадрат h деп билебиз. А шардын көлөмүн 3-ден 4 пи эр куб деп. Булардын катыштарын карап көрөлүк. Катыштары пи эр квадрат h бөлүнгөн 3-ден 4 пи эр куб. H деп бул цилиндрдин бийиктиги. Цилиндрдин бийиктиги цилиндрдин ичине коюлган шардын диаметрине барабар. Же болсо 2 радиуска. Демек бийиктикти биз радиустан туюнтуп алып, пи эр квадрат 2r бөлүнгөн 3-ден 4 пи эр куб деп алабыз. Бул жерден радиустарды жана пи санын кыскартып ийип, 2-ден 3 деген жоопту алып турабыз. 2-ден 3 барабар 2-ден 3. Демек 2 чоңдук барабар болгондуктан туура жообу В дейбиз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, биз ушул видео сабак менен математика боюнча негизги тесттин 1-бөлүгүн салыштырууга берилген тапшырмаларды талдап бүттүк деп эсептейбиз. Атайын силерге презентация даярдап койдум. Силерге бир теориялык негизди түзгөн, силерге салыштырууга жардам берген сунуштар бар. Ошого дагы өз алдынча көңүл буруп коюңуздар. Эмки видео сабактан кезиккенге чейин жакшы туруңуздар.